Бүгүнкү күндө социалдык тармактар, интернет негизили биздин жашообузга терең чырмалышып калгандай. Сен де, Рафаэль, азыр Инстаграм баракчасы бар да? Да, бар. Катталуучуларың деле көбөйүп баратса керек күндөн күнгө, э? Күндөн күн ушу арузатка чыккандан бери көбөйүп атат, Кудайга шүгүр. Рахмат. Азыр эми баягы аккаунтуңду жакшылап иштетүү үчүн аракет жасап атасың, туурабы? Мен ойлоп атам, бирок башка кишилердикин карасам, алар аябай актив болгондуктан меники ордунда тургандай эле болуп атат. Бүгүнкү күндө негизи ушул социалдык барактарды абдан активдүү колдонуш керек. Анткени бул эми баягы бизнеске дагы, жашоого дагы жакшы таасирин тийгизет, бирок ошондой эле, Рафаэль, негативдүү да жактары бар экен, э? Анткени социалдык тармактан биз ошол негативдүү маалыматтарды да алабыз. Көп учурда мисалы стресске да кабылган учурлар болот экен. Сага мисалы кандайдыр бир негативдүү комментарий жазганда сен кандай кабыл аласың? Чын айтсам, 95% мага жазганын көбү мактайт да. Сен ушундайсың, азаматсың деп турган. 5% жаман деп койсо эле бүттү. Мүнтүп эле көңүлүңчү эле. Мен жакшы бир мындай өзүмдүн сыйкырдуу сөзүм бар да. Өзүң да ошондойсуң деп коем да, болду. Ичиңен эле айтып коесуң, анан кетирип коесуң. Өзүң да ушундайсың деп коем да, болду, кете бермейди. Жок, мындай карасаң, мисалы ошо 95% сага жакшы комментарий жазышат, мисалы, э? Бирок ошол 5% кандайдыр бир деңгээлде баары бир деле ошо 95%га караганда баары бир деле таасирлүү болот, туурабы? Анткени мындай негатив деген нерсе бул адамга бат эле таасирин тийгизет да. Анын үстүнөн азыркы күндө стресс дагы, жаман кереги жок маалыматтардын баардыгы интернеттен жана ошондой эле соц тармактардан алып жатабыз, туурабы? Ошондуктан биз бүгүн негизи эле ушу биз күнүгө колдонуп жаткан соц тармактардан болгон стресстен арылуу, же болбосо ошондон кандай кылып сактанса болот деген суроонун үстүндө сиздер менен сүйлөшөлү дедик. Анткени сиздердин ар бириңиздердин соц тармактарда аккаунтуңуздар бар. Күнүгө эртең менен турганда биздин жашообуз дал ошол соц тармактан, мындайча айтканда, интернет менен башталат эмеспи? Андыктан кел, Рафаэль, коногубузду чакырып алалы. Бизде бүгүн конокто сулуу Анжелика Кайратовна. Анжелика, саламатсызбы? Келиңиз. Бизге ар дайым конокко чакырганда, Анжелика өзү да көрүп албайтты. Анжелика, Рафаэль абдан кубанычта. Мен деле кубанычтамын, бирок Рафаэль бүгүн өзгөчө кубанычта. Бирок операторлор мындан да кубанычта. Негизи эле мынакей, баардыгыбыз тең сизди көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Бүгүн бизде конокто филантроп Анжелика Кайратовна. Негизи социалдык тармакта баягы айта бериш керек, бул эң көп катталуучусу бар Кыргызстандагы эң көп аккаунт сиздики. Анан ошондой эле, албетте, баягы жакшы жагын дагы айткан менен бирдикте, ошол эле учурда мындай терс жагы да бар. Баягы стресс да көп алып келе турган дагы баягы сиздин аккаунтуңуз болуш керек сизге. Бирок ошол учурда кандай кылып кабыл алуу, стрессте ошо жаман комментарийлерди болуп жатканда мен ушунчалык таң калам да, ушунча ар кандай комментарий жазышат. Анан баягы эле Анжелика, баягы күлүп жайнап эле жүргөн Анжелика депчи. Кандай кабыл аласыз? Кандай чыгасыз? Стресс болгон учурда кантип чыгуу керек? Саламатсыздарбы? Мен ушунчалык бир сонун өзүмдүн баягы балык сууга түшкөндө кадимкидей сүзүп таштайт го, кургактыкка караганда өзүм энергин сезип. Ошондой тема экен. Мен бул бүгүн арузат көрсөтүүсүндө ушундай тема болот дегенде эле эшиктен кийип келаткан чечким дагы келген жок. Очкиңиз аябай сонун. Анткени бул биздин образ. Инстаграмдагы Анжелика, телевизордун ичиндеги Анжелика бул Анжеликанын образы. Хайп жарататпы? Бүгүн Анжеликасыз жаңылыктар баягы болбой калса дагы жаңылыктарды 2-3 жыл мурунку историяларды алып чыгып туруп кайрадан чыгаруу, кайрадан башка адамдарда контентин жасоого сөзсүз түрдө менин атымды колдонушат да. Бул нормалдуу нерсе. Ошондуктан мындай розовый очкини кийебиз дагы. Эфирге чыгабыз. Анан иммунитетти бийик көтөрүп туруп, биз түшүнүшүбүз керек. Ооба, биз жашоодо жөнөкөй эле айымбыз. Мен энемин, ата энемдин кызымын. Алар
ушунчалык бизге караганда негативди жүрөктөрүнө жакыныраак алышат экен да. Анткени жакыныңды бирөө эле тилдеп жатса, бирөө эле жаман көрсөтүп атса, сен билесиң кандай жакшы адам экен. Ошон үчүн күйүп бусуп атып эле менин жакындарым көбүнчө мындай жабыр тартышат да. Жабыр кылышат, Жабыр тартып мындан кыйналышат. Анан ошону көргөн мезгилде мен айтам, чыдагыла, эми айла жок. Мама, папа, чыдагыла, анткени бул нерсенин артында көптөгөн жакшылыктар бар, көптөгөн жакшы нерселер бар. Ар бир кыйынчылыктын аркасында, жаман сөздүн аркасында бир бейиштей болгон жакшы жер турганын биз билишибиз керек деп себептегенде мен аябай жакшы бир ушундай сөздөрдү уктум. Биздин ошол дин жаатындагы мен сыйлаган айымдардан, устаздардан. Билесиңби дейт, бирөө сен жөнүндө азыр аябай жаман сөз жазса дейт да, Кудайдын астына барып жооп берип атканда дейт, ошол нерсени тастыктай албаса дейт, болгон жасаган кайрымдуу иштерин бардыгын Аллах Таалам сага берип коет деген экен да. Ошондуктан сооп табуун дагы бир эмес. Сооп топтоп жүргөн мезгили. Таратпагыла, Анткени мен бир жолу аккаунтуңарды берип койбогула. Аккаунтуңузга кирдим. Месса кирсем, эмне дегене мен ичинен ойлодум. Анжелика муну окуп айтып бош керек депчи. Сиз окуйсузбу? Мен окуйм. Окуйсузбу? Ошо негативди мен чынында мен сизди жашоодо жакшы тааныйм, анан кийин монтип окусам ошолордун өзүм кирип көрдүм да. Ошолорду өзүм кирип көрсөм, мындай же тырмагын тың ала албаган балдар экен да, мындай карагандачы. Алар сага бирөө бирдемке деп айтардын астында өздөрү да жашоодо бирдемкеге жетишсе, айтса мындай жакшыраак болмок да. Анан кийин Анжелика окубак тургай кээде жооп дагы мен жооп берем. Жооп бересиң. Мен балким ошол блогерлерден эмне менен айырмаланам, бул негативтерге жооп кайтаруу менен, негатив жазган адамдарга түшүндүрмө берүү менен айырмаланып болушум керек. Себеп дегенде мен бул нерсени мындайча айтканда контент катары колдоном. Жана ошондой эле, мисалы үчүн сиз азыр мисалы үчүн ой кетесиң карасаң ачыңды чечип эле сүйлөбөйт белең деп жазып койдуңуз да, туурабы? Сообун берип койдум. Жок, жаздыңыз дагы ошол нерсени эле башка да негатив жаза турган адам жазгысы келип аткандай эле уже сиздин сурооңузга мен жооп берип койсом, жоопту алат дагы жазбай калат да негативчи. Бул негативди токтотуунун дагы бир ыкмасы. Көбүнчөлөргө деген мактоо сөзүнө караганда бирөө чымчып сүйлөсө Анжеликанын реакциясы кандай экен деп карагысы келгендерге бул аябай эле бир плюс берет. Анан менин өкүл кыздарым аябай күлүп калат. Апа, биз сиздин комментарийиңизге кирип жолуңузду окуш үчүн эле Инстаграмга киребиз. Вы просто убили всех депчи. Мисалы үчүн бирөө жазат да, ушу Анжеликаны көрсөм эле жүрөгүм айланат. Мен жазам, жакшылап кузуңуз, дагы жакшылап кузуңуз. Кайра кузуп келип, кайра мени көрүңүз, кайра жүрөгүңүз айлансын дейм да. Албай куз бизди да көрүп атсаң керек, барып кузуп кайра кел. Тамаша иретинде эми мен муну тамаша иретинде кабыл алып атам, тамаша иретинде жазып атам дагы. Демек адам мени көрүп кузгусу келип атса, ал кузуш керек. Бирок кайра келип бакус мени көргүсү келип атат да, кайра көрүп атат да меничи. Негативден адам өзү мисалы үчүн бир нерсе жакпай жататпы, ал нерсени биз жашоодон алып салышыбыз керек да. Ал адам ошону ала албай жатат. Анжеликаны жактырып атат дагы ошол эле учурда дагы жаман нерсе жазып атат, анткени көңүл бурсун деп аткан балким дагы бир. Бул карасаңыз, сиз баягы канча жылдан бери эмгектенип, баягы анан ошого келдиңиз да, ушундай реакция бергенгечи. Эң алгач иммунитет топтодум. Эң алгач, мисалы, баягы Рафаэль айткандай, 95% жакшы жазып, анан 5% жаман жазып койсо, мисалы, ошол биздин психологиябызга таасирин тийгизет да. Эң алгач баягы жаман комментарийлер болгондо, ошондо мындай кандай реакция берчиңиз? Адам өзүн аябай жакшы көрөт да. Мени мактап эле турса экен дейт. Мактоо сөзүн жазгандарды көзүбүз май басып көрбөй калабыз да. Ар бир мактоо сөзгө деле рахмат деп коюш дагы кээде адамга кыйын болуп калат экен да. Бирөө негатив жазып койсо эле дароо жооп берип, ошо менен кырылышып жатып калабыз да. Бул адамдык, человеческий фактор деп коет, адамдык фактор экен да. Биз ушундай экенбиз, ушундай жаралыптырбыз. Баарыбыз мактоо сөз каалайт экенбиз, байыгыбыз келет экен, байысак дагы байыгыбыз келет, байыгандан президент болобуз келет, анан кыйын болгубуз келет. Биздин үстүбүздө мындай мейкиндик өтө ачык экен да, өзүбүздү сүйүү боюнча. Мен бардык нерсеге реалдуу карайм. Негатив жазатпы, позитив жазатпы, мага эң негизгиси аккаунтумдун мындай өлүк эмес, тирүү болушун каалайм. Урушатпы, кырылышатпы, жаман жазатпы, жакшы жазатпы,
комментарий 3000, 4000, 5000, 6000. Болуп туруш керек, болуп туруш керек. Жашоо деген Анжеликанын баракчасында жүрүп жатат. Мен мага негатив жазган кишилердин баары, негативдин баары Анжелика кеткиле, менде мындай нерв Келгиле. жок. Негатив жазгысы келгендер кош келиңиздер. Менин баракчама. Мына бул болсо баягы сиздин мындай кандай десем мен баягы здоровая реакция дейт, мисалы буга мындай кабыл алууңуз Албетте. кабыл алууңуз мындай позитивдүү экен да. Реалдуу Мисалы жашоо. стресс болосузбу, кандайдыр бир учурда, бир ушундай стресс болгондо, стрессти өзүңүз алып чыгуу үчүн, мисалы, же психологко барасызбы, ким жардам берет ошондой бир кырдаалдарда? Бардыгы стресс болобуз. Бир стресс болгон эмес, мен стресс болбойм, мен кыйынмын, укмуш менен адамдын дагы жан дүйнөсүндө кичинекей бала жашайт да. Ал ыйлайт, ал таарынат, ал кубанат. Мен ичимде да кичинекей Анжелика жашайт. Мындан 10 жыл мурун чоң стресске кабылгам. Турмушка чыкканда аябай бүт жактан мындай бир менин гана сөз болуп, анда Instagram соцсеттери мынчалык популярдуу эмес. 20-25 гезиттин биринчи бетине чыккан болчумун. Ошондо бир аябай жаман болгом. Анын бардыгы мындай нерсе менин башыма келбегендиктен болгон болуш керек деймин. Азыр эгерде ошондой бир сын пикирлер болсо, азыркы чоң Анжелика ал нерсеге реакция бербейт. 4 жыл мурунку дагы эле ошол элдин бардыгы мени мисалы үчүн ушактап, бардыгы өзүнүн ою менен, башка эле сөз менен болуп атса дагы мен ошол жердеги талкууланып жаткан Анжеликаны тааныбай, дагы бир башка Анжелика бар окшойт деп ойлочумун да. Ушунун баарын жасайтпы депчи. Кандай да Анжелика бар деп. Ошол жерде стресс болуп, мен же үйдөн иле албай, же курбума иле албай, же апама айта албай, унама барып, музыканы катуу коюп туруп, кыйкырып ыйлаган күндөрүм болгон да. Эмне үчүн, вот за что, эмне үчүн, эмнеге ушундай болуп атат депчи. Жардам берчү эле ошондой метод? Жок, мага эч нерсе жардам бере алган жок. Ыйлаганым да жардам бере алган жок. Стресске түшкөндө мен кыйналган сезимдерим бирөөлөрдөн мындай мээримди күткөндөй болдумбу, ким мага жардам берет дегендей болдумбу. Бирок качан гана мен окуп баштаганда, качан гана ушунун үстүндө иштеп баштаганда, сырларды ачып баштадым да, мен өзүмө деген психолог издедим. Психолог тапкан жокмун. Кээ бир психологдорго өздөрүнө психолог керек экен деп койдум да ичимдечи. Кайра мени стресске түшүрүп салды да, дагы ичим сен жамансың, тиндейсиң, кечке телефон карап отурат экенсиң, ошону менен сен мындайсың, тиндейсиң. Бул телефон менин оокатым, телефонго сүйлөгөнүм менен мен акча таап атам. Ал менин жашоомду түшүнбөйт, телефонду катып кой дейт, бир айга көмүп кой дейт, анан нормальный адам болуп каласың дейт да. Мен наоборот, ненормально да, наоборот я. Ооба, мен бардым чындыгында. Эмне үчүн бессонница да, уктай албайсың, мен түнү менен уктай албайтам десем, сен деген түнү менен тиги телефондо отурсаң уктай албайсың да деп. Жок, телефондо отурган жерим жок деп түшүндүрө албайт экенсиң да. Мунун бардыгына индивидуалдуу адамга келген бир мындай билимдин негизинде подход керек экен да. Анан ойлодум, мен өзүм жардамды азыр деген макул психологдон сурап атам. Эмне үчүн мен психолог боло албаймын? Эмне үчүн мен Анжелика өзүнө өзү психолог боло албайт? Мен өзүм окуйм дагы, Анжелика кайра өзүнө жардам бериш керек, туурабы? Каалаганымдай. Дедим дагы, эң мыкты психологдордун университетин таптым. Ошол мезгилде мага абдан бир ушундай Кудайдан бир жакшы адамдар жиберилдиби? Синергия деген университет бар Санкт-Петербургда, ошол жака барып, эң чоң тренингке катыштым, спикер болуп биздин Кыргызстандан Тимур Фазиев барган, биз командасында мага VIP ложада даяр болуп калды, эмнегедир жөндөн бүт нерсе курулуп калды да. Демек ошол нерсе менин жашоомдо болмок экен дедим дагы, менин жашоом 180 градуска толугу менен ошол жерден өзгөрдү, алмашты, жаңы адамдар менен тааныштым. Укмуш күчтүү мега мозг адамдар менен тааныштым. Анан кийин мен өзүмдүн окуумду көптөгөн специалисттерден индивидуалдык түрдө болушунча акчаны коротуп, төлөп, ошол өзүм кантип негативке мен туруктуу беришим керек, депрессияга кантип түшпөшүм керек, кандай дүйнөнүн баары сага каршы болуп турган мезгилде дагы кантип сен өзүңдү сүйүп бул ситуациядан чыгышың керек, ошонун үстүндө иштедим. Анткени Бактылуу айым реалити долбоорунда дагы көптөгөн айымдар менен иштеп, мен мындайча айтканда деле жашоодо психолог болуп калдым да, аларга айтып атып, кеңешимди берип атып эле
ошол кеңештерди берип атканда дагы бирок өзүңдүн бир багажың төмүн калышы мүмкүн да. Ошол багажды толтуруп туруш үчүн адам ар дайым окуп туруш керек экен. Ар дайым билим алып, окутуп, мен өзүмдү ушинтип сугарам азыр. Бирок ошондо мисалы азыр сиз толугу менен айта аласызбы, психологдун жардамы мага кереги жок? Жок, мага кереги жок. Кереги жок деп айта аласыз, Эч кандай мага азыр психологдун кереги жок. Анткени адам баласы жашоого келди, ал кийим, бала бизге кийим, ата эне бизге кийим, ошол нерсеге чейин изилдеп баарын билгенден кийин бул жашоодогу жоготууларга дагы сен жүрөгүң менен өзүңдү өзүң башкарып калат экенсиң. Мисалы үчүн кээ бирөөсү ата энесин жоготкондо дагы бир башка оорулар өздөрүнө пайда мындай алып келип атышат да, кандай десем, пайда болуп атат да. Анан кээ бирлер баласын жоготкондо өтө кыйналышат. Мына ошол ситуацияларда мен көптөгөн айымдарга жардам бергим келет. Ошонун үстүндө иштедим. Бул Кудай жараткан пенде, балаңа тамак алып берсең дагы, кийимдирсең дагы бул Кудайдын жараткан пендесине сен соопчулук кылып атасың да. Бүт бардыгын меники деп албашың керек экен да, собственничти депчи, бул меники, менин балам, Кудай менин балам эмне алып кеттиң дегендей нерсеге чейин биз кирип алып өзүбүздү бир Кудай сезбешибиз керек экен да. Бардык нерсеге кайдыгер карап, биз пендебиз, жер үстүндө басып жүргөн гана бир жандыкпыз деп, анан ошол нерседен мен өзүмдү өзүм башкара алам, мен бүгүн жакшы адамдарга бара алам, эң мыкты ресторанга бара алам, мен көп акча бүгүн таба алам, мен жылмай алам деп өзүңдү башка адам кылып өзүңдү өзүң түзүшүң керек. Мунун бардыгы башкаруу керек, адам өзүн башкара алыш керек. Эң биринчи ирет окуп, билим алып, бир нерсени билгендиктен ушундай бир даражага билим да, билим окуп бизге да жардам берет турбайбы? Ошондуктан биз азыр дагы бир стресстен кийинки дагы бир мындай депрессия деген көрүнүш бар. Ошол тууралуу дагы бир аз сүйлөшө кетебиз. Эми өзү билгендей, бул бизге келген коногубуз Анжелика негизи эле психолог да болуп калыптыр. Ошондуктан Анжеликадан дагы дипломированный диплому бар, кыргызча отуруп коеюн, да? Диплому бар, сертификаты бар. Ложада отуруп келген Анжелика. Эркин сонун бүгүн маек болуп атат. Ошондуктан биз менен болуңуздар. Кыска 30 гана секунддук тындыгуу болот, андан кийин сөз улантабыз. Биринчи жолу УЗИге түштүм. Сиз жакында апа болосуз дегенде мага ушундай башкача сезимдер пайда болду. Биз эфирдебиз. Көрсөтүүбүздүн өнөктөшү, биздин жакшы көргөн өнөктөшү Санка-Лайф клиникасына ыраазычылык билдиребиз. Кандайдыр бир себептер менен бардык үй-бүлөлөргө айта кетүүчү нерсе, балалуу болбой жүрсөңүздөр, анда Санка-Лайф клиникасына кайрылыңыздар, сизге сөзсүз түрдө жардам берүүгө аракет жасашат. Ал эми биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Бизде конокто психолог Анжелика. Анжелика, азыр стресс тууралуу сүйлөштүк, ошол стресстен кийинки кадам, мен туура эмес айтып жатсам кечирип койгула, депрессия. Негизи депрессия болуп көрдүңүз беле жашоодо? Депрессияга эркек киши дагы, айым дагы түшөт. Депрессияга кичинекей жаш балдар дагы түшөт. Депрессия бул эмне? Адамдын кандайдыр бир убакытка чейинки убакытта сынып калганы да. Адамды сындырам дейсиң го, адам сынып калды дейт. Бул эч кандай эргүү жок, иштегиси келбейт, эшикке чыккысы келбейт, адамдарды көргүсү келбейт. Ичтеги бир ишенимдин талкаланышы десек болот да. Мен депрессияга түшкөнүм эсимде жок. Себеп дегенде менде андай мүмкүнчүлүк болгон жок жашоомдо. Кандай кыйын суноо башыма келди, жан чыдагыс кыйынчылыктар болду. Мен бирок учуру келгенде, балким ал жөнүндө ооз ачпасам, азыр мен эчтеке болбогондой күлүп жайнап жашашым керек дедим дагы, белимди бекем бууп туруп, Анжелика, депрессияга 20 жылдан кийин түш, азырынча иште дедим дагы, өзүмдү кармадым да, жакадан тургуздум дагы, эшикке алып чыктым дагы. Сен анчалык эркек кыз эмессиң, депрессияга жатып, диванга жатып, ал ыйлай тургандай анчалык бир мага мындай, кандай десем,
шик болгон жок да, мага анчалык бир мүмкүнчүлүк болгон жок. Жакшы депрессия түшүүчү мүмкүнчүлүк болуп тур да, мүмкүнчүлүк болуп тур. Эң жакшы лайфхак бул деген мындай. Адам өзүнө аят экен да, аят депрессияга түштүм мен. Анжелика, сага азыр убакыт жок дегендей болуп тур. Сиздер да өзүңүздөргө мындай убакыт жок, 20 жылдан кийин ошондо жакшы убакыт болгондо деп коюп эле коюш керек экен. Депрессияга түшүп, көлдүн жээгине барып, бир домик алып алып, мен депрессиядамын деп анан кийин эркелеп жатсаңыздар жарашат. Ага чейин болсо сиздердин деген минимум как виллаңар болуш керек, 2-3 унааңар болуш керек, мыкты жумушуңар болуш керек, анан депрессияга түшө бергиле. Эркектерге айтып кете турган нерсем, биз вилла болсо анда түшпөш керек экен. Түшө албай каласың да өзү. Түшө албай каласың. Бирок мындай караганда эркектер биз мындай да ичибизден сактайбыз баарын, Анжелика. Биз сиздерди болуп, аялдарды болуп айта албасак дагы, эмоциябыз менен да. Ошон үчүн эркектерге айтат элем, депрессиядан уялбаш керек. Психологко барыш керек. Ошон үчүн биякта келсеңер болот экен. Өзгөчө мырзалар, анткени биз ичибизде сактайбыз да. Биз эч качан ошо информацияны чыгарбай, эмнеге билбейм, ошо достор менен бөлүшкөндө, ошо кыздар жөнүндө эле сүйлөшө беребиз да. Кыздар, тамак, машина, психологический эчтеке жөнүндө сүйлөшпөйбүз. Жок, менимче эркектер болгону уялышат. Депрессия болгон кабылган күндө дагы психологко баруудан, же болбосо ошол жөнүндө айтуудан, эркектерге бир нече мындай кыйын болуш керек да, ошол нерседен чыгуу. Баарын башын бириктириш керек да, ошондойчу. Мисалы уялбаш керек, жакшы бир марафондор болсо, мисалы, психологический. Ошондой марафон кылса, мисалы эркектер катышса, бул эң сонун да. Кандай дейсиз? Ошондой биз айымдарга көп нерсенин деле кереги жок экен. Биз айымдар эмнеге кубанып, эмнеге көңүлүбүз ток болот. Качан гана биз балдарыбыздын жакшы билим алып атканын, жакшы кийинип, жакшы тамак берип атканыбызды, мындай ошону жасап атам деген эле мүмкүнчүлүктөрдү көрсөк, биз эң бактылуу болот экенбиз да. Бирок мырзалар сөзсүз түрдө алардын жашоодогу талабы биздикинен 10 эсе чоң. Ошого жараша алар иштеш керек дагы, ой жүгүрүш керек да. Бирок тилекке каршы кээ бир мырзалар баягы өспүрүм курактан 30 жашка чыкса дагы, 35 жашка чыкса дагы өспөй калган да. Өсө албайт, өскүсү келбейт да. Баары бир мындай сөзсүз түрдө айым ага чай куюп бериш керек, айым тамак жасап бериш керек, анан эмне болсо дагы бул кыйын да, аялым бир нерсе болсо да биз ситуациядан чыгып кетет деп коюп эле баягы мамасындай көрүп алышат да көп учурда. Эң негизгиси эркек киши өз курагында чоңоюш керек, өз курагында мүмкүнчүлүктөрүн баарын колдонуш керек. Колдонуш үчүн ал бир гана кыздарды, машиналарды эле ойлоп жүрө бербеш керек да. Кыздарды, машиналарды гана талкуулап, жашнакай жубайы менен отурган жерден жашнакай кыз өтүп барат жатса, болбой эле көзүн бир карап алайынчы деген мырзалар бар, чоңой элек мырзалардын катарын толуктайт. Психологиялык жактан чоңой элек, Психологиялык жактан той элек десек болот, анткени инстинкт бул, эркектин инстинкти бул туура эле нерсе, бирок адам ошол нерсени дагы өзү башкара билиш керек. Он должен управлять даже своим взглядом. Өзүнүн көзү менен, кулагы менен бирөө сөгүп салса дагы мен энемди, сен сөктүң деп барып мушташып калбай, ошол нерсени дагы адам акыл кылып чап туруп өтүп кетиш керек да. Күчтүүрөөк болуш керек, чоңураак болуш керек. Мен чоңоюп калгам, мен мурдагыдай мектептегидей барып мушташа калбайын депчи. Анан өзгөчө мырзалар намыскөй келишет аябай. Анан түшүнүшпөйт да көп учурда. Эмнесинен намысына, эмне кылып ким тийип койгонду эле өздөрү билбей эле кээ биркесе мен намысыма тийип койбодуң деп эле момтуп эле келе калышат да. Ошондуктан намыс бул качан гана сен өз үй бүлөңдө байга албай жатсаң, кандайдыр бир тупикке барып такалып калсаң, мырза стресске түшүп калса, ошол жерден намыстаныш керек. Ошол жерден эркектин намыс деген кнопкасы стол кнопканы барып басыш керек дагы, анан кийин өзүнүн үстүндө иштеп башташ керек. Качан мырза эң мыкты болот айым үчүн? Ал эгерде өзүнүн денесине караса, машыкса, болушунча жеп эле өстүрүп эле мындайдан ширинасынан кете бербей, узунунан өссө, чоңойсо, макул бою өтө узун болбосо дагы акылы менен алып космоско чейин жетсе болот да. Планетанын баарын ачыш керек да, өйдөнү көздөйчү. Ошон үчүн ар дайым өсүш керек деген нерсе бул кандай десем мен отстал эмесмин да, бирок кантип өсөм деген суроо келгенде билим. Билимдин аягы жок, бул чексиздик, бул чоң мейкиндик экен да. Анан биз айымдардын болсо стресске түшүп калган мезгилибизде эки эле вариантыбыз бар. Бул мен жакшы жашашым керек, же мен мыкты жашашым керек. Эки варианттан башка бизде башка вариант жок. Ошол эки вариант тандап алып, анан кийин алдыга умтулуш керек. Эркектер. Биздики долбоорубуз үй бүлө болгондуктан
чындыгында биз баягы аялдын дагы эркектин да көз карашын тең карап жатабыз да. Бул өтө маанилүү. Биз айымдар эми аябай мындай талап кылабыз да. Сөз түрдө мырзалар бизден деген акылдуураак болуш керек. Бизден бир аз уулураак болсо анда болду. Сен менден уулураак болгондон сен мени жашоого үйрөтүшүң керек болчу. Сен мен туура эмес кылсам дагы мактап мени кайрадан туура жолго салышың керек болчу деп биз баары бир догуруна беребиз да. Догурунуп талап кыла беребиз. Мырза эмне болгон учурда дагы 1-2-3 тепкичте алдыда болуш керек. Алдын ала ойлош керек. Алдын ала айымымдын жакында майрамы келе жатат. Эмне белек берсем, камдасам, кандай кылсам. Тилекке каршы мамиленин бузулушу ушундан келип чыгып атат бүгүнкү күндө. Мырза айымын унутуп койгондон, балдарын унутуп койгондон, керектүү даталарды унутуп койгондон, жашоо өзү кичинекей эле майда нерселерден турат да. Ошо майда нерселерди унутпасак элек, бизден өткөн бактылуу бир жубайлар түгөлөр. Көңүл бөлүү. Демек биз эгерде кичинекей эле нерсени ойлоп атсак, балам, үй, тамак десек, мырза киши жумуш, достору, катташ, үй бүлөсү, аялы, бала чакасы жана киреши. Ошонун баардыгын мырза ойлонуш керек да. Анда биз азыр айтып кетсек, мырзалар мындай кылышыбыз керек экен. Биз аял кишилерге караганда биз өйдөрөөк турабыз деп өзүбүзгө сөз беришибиз керек да. Билимибизди, даражабызды өйдөрөөк кылып өстүрүшүбүз керек экен да. Бул да бизге стимул. Мисалы аялдар азыр өсүп атат, мынакей акча бизге караганда көбүрөөк да баштады. Ошого биз аракеттенишибиз керек. Бул да мотивация. Эмнеге Анжелика намыс, биз ошол намысты чейин туура колдонушубуз керек да. Биз дагы билимибизди көтөрүшүбүз керек, акчаларыбызды жакшы көтөрүшүбүз керек. Ана стресске түшпөйлү дагы мынтип карабайлы эч кимди. Биз мынтип караганыбыз билинип калабы, эркектин ичинде. Албетте. Биз айымдардын көзү бүт жакта бар да, мындайынан да биздики. Арт жакта да көз жакшы. Мындай корона турат да тогологунан. Эркектердин баары мүмкүн да. Мындай сүйлөшкөндө ушундай да, мен билгиспей карап койдум депчи. Биз айымдар байкап коебуз баарын. Анда сүйлөшүп атканда ошо эркектер айтты, бизди көрөт экен булар. Бизди көрөт экен да, билет экен да. Албетте, анткени айым бардык жактан мындай өзү негизи байкоочу жагынан алдыда экен да. Биз мисалы ойлоп көрсөңүз, мектепте окуп жүргөндө деле кыздар баары көбүрөөк жакшыраак окушат дагы, балдар 3-4 алса деле жүрө берет го мындай. Анан кийин карасаң эле баягы эле 2-3 окуп жүргөн бала эле бир укмуш кызматта иштеп, кыйын болуп, бир укмуш бизнесмен болуп кеткен болот, же депутат болуп кеткен болот мисалы үчүнчү. Анан айтасың, мектепте окуп жүргөндө могу арткы класста эле отуруп эле 2 алып эле депчи. Анча мынча сөздү окуй албай азыр депутат болуп кетти эле го. Демек буну менен Роберт Кийосакинин айткан сөзү бар да, мектептеги билим менен эле силер өзүңөрдү чектебей, алдыга койгон максатыңарды бийигирээк койгула депчи. Демек ал 3 алып жүргөн мектептеги бала кийин бизнес жаатында мыкты инсандар менен билим алып, өзүнө керектүү жагын таап, ал жашоодо ким болуусун биле алды. Ал жашоодо депутат болуш керек экен, элге кызмат кылыш керек экенин билиш үчүн ошонун үстүндө иштеди да, ошого жетти. Ал азамат. Себеби 15 000, 20 000 сом эле айлык алган эле бир мугалим бизге определенный нерселерди эле үйрөтөт болду. Ал бизде кантип акча табышты, кантип укмуштан кыйын болушту, дүйнөлүк деңгээлге чыга турган жылдыз болушту үйрөтпөйт. Ал үчүн биз мектепти бүткөндөн кийинки окуулар гана үйрөтөт экенин биз билишибиз керек дагы. Ошон үчүн мектептен кийинки окууларга басым жасашыбыз керек. Ошондо көрдүңүздөрбү, соц тармакта стресстен баштадык, андан кийин акырын депрессияга өттүк. Бирок ошол депрессияга да түшкөн жокпуз, стресске да чалдыккан жокпуз, анткени билим алыш керек экен. Түшүндүңөрбү? Ошол жакка келип калдык. Кайра эле келип ошого такалып атат. Билим алып, өзүбүздү өзүбүз ошол депрессиядан дагы, стресстен дагы, чачтан алып кармап чыгарганга мүмкүнчүлүк болот экен. Биз азыр кыска тыныгуудан кийин сиздер менен кайрадан жолугушабыз. Дагы айтуу үчүн көп сөздөрүбүз бар.
ичине анча мынча резюме жасадык. Эми Анжелика баягы башында соц тармактагы стресс дедик. Азыр чындыгында эле биздин көбүнчө таң аткандан баштап кечке чейин колдонгонубуз интернет. Ошол жактан стресс дагы көп адамдар алышат. Сиздин кичинекей чакан эмеңиз болсун да, мындай кеп кеңешиңиз, мындайча айтканда, ошол жактан стресске кабылбай бардык жакта бир эле интернетте, бир эле жашоодо эмес, негизи эле үйдө деле бизде деген тандоо бар, тандашыбыз керек. Мантып турат, пайдалуу жемиш турат. Эмнени жейм, ошондон башталат биздин тандообуз. Интернетке кирдик. Мен бул жака кирем, азыр негатив жазам, же болбосо мен туура баракчага кирем дагы эң жакшы цитаталарды окуп, өзүмө кандайдыр бир керектүү нерселерди колдоном. Ооба. Же болбосо биз деген азыр YouTube'ка киребиз дагы, эң кандай гана бизди убактыбызды жей турган маалыматтарды жөн гана көрүп, кандайдыр бир ушактар менен башыбызды кирдетебиз, булгайбыз. Же болбосо YouTube'дан мага мотивация бере турган дүйнө жүзүндөгү мен көрбөгөн, билбеген жылдыздар, жаныбарлар, суудагы сүзүп жүргөн чоң акула, киттер, объемдору, ошол нерселердин баарын көрсөк, бул өзүбүз үчүн ачылыш болот. Ар бир жерде бизде тандоо бар экенин билишибиз керек. Туура нерсени тандаңыздар. Сиздер гана тандайсыздар. Эмнени көрүштү, эмнени коюшту астыңыздарга, эмнени окушту. Ошондуктан азыр дагы мына Кыргызстанда эмне популярдуу болуп бара жатат. Бул окутуу, билим берүү, эртең мененки бизнес завтрактар, бизнес ланч деген азыр сөздөр аябай колдонулуп, ал жака мынакей дүйнөгө азыр белгилүү болуп баштаган компаниянын негиздөөчүлөр келип кантип ошону жасашкан, кандай эмгекти коюшкан, ошону айтып беришип, жаштарга мотивация берип атат. Кээ бирөө болсо келгенге убактысы бар, кээ бирөө келе албайт, көбүнчөсү бала менен үйдө отурат. Ошондуктан мен азыр онлайн форматта марафон түзүп, онлайн форматта дүйнө жүзү боюнча кыргыз тилине суусап турган, кыргыз тилинде гана менин аң сезимим азыр мотивация түшүнөт аткандарга биринчи жолу кыргыз тилинде мен ушундай марафон өткөргөнү жатам. Ал жакта мырзалар дагы бар, апалар дагы бар, аталар дагы бар, өсүп жаткан жаштарыбыз дагы бар. Биз жалкоолонбосок, эртең менен эрте туруп, позитив менен биргеликте бири-бирибизге сүйүүбүздү, мээримибизди арнасак, ошондон гана бир нерсе куралабыз деген нерсе. Бул баарыбыздын темабыз. Эч качан биз бирөө тренингке бара жатса, ой, ал жактан бирөө сүйлөп атат, акыл сынып атат, бул качандан бери эле акыл үйрөтүп калды деп айтпашыбыз керек. Ошентип айтып атканыбыз менен эле өзүбүзгө келе турган ийгиликтерди блоктоп салып атабыз. Өзүбүз блоктойбуз дагы, блоктолгон адам кандай болот? Ал деген семиз, аябай өзүн жаман семирбейбиз. Арттагысы келбеген, кеч уктап, кеч турган, анан бүгүнкү жумушумду эртең жасайынчы, эми эчтеке болбойт. Карап, анан диванга жатып алып туруп, дүйнө жүзүнө акыл үйрөткөн инсан болуп калат. Ошентип өзүңүздү блоктойсуз дагы, кирешеңиз такыр жок болуп калат. Келип аткан кирешеңиз дагы тескерисинен башка жака кетип калат. Ошондуктан кичинекей акча тапсаңыз дагы ошонун берекесин, даамын татып, ошол нерсе менен бирөө менен бөлүшсөңүз, сизге эки эседен кайра кайтып келет. Биз ошол тууралуу ошонун үстүндө жакшы иштейбиз. Акчага кантип магнит болушубуз керек, депрессияга кантип түшпөшүбүз керек, кантип карызга, кредитке акча албашыбыз керек. Ошол теманын үстүндө биз марафон өтүп атабыз. Негизгиси келе турган ийгиликтериңерге блок койбой, семирбеңиздер. Карызы жок жашаңыздар. Карыз негативге алып келет. Карызы жок иштеп, карызы жок ийгиликке жеткенди үйрөнүңүздөр. Анан Анжеликанын ушу жасап турган кишилердин негатив жазбай ошол жака баргыла. Ошол жака барсаңар, серин да ишиңер ийгиликтүү болот да, серге негатив жаза баштайт. Ошого татыктуу болгула. Анткени жөнөкөй кишиге негатив жазбайт да, туурабы? Иә, жасабы. Эң жазып берет. Мындай көрдүм, мага ас эле жазат да. Мен сен жанында меники ас эле да. Каттуу Кородогу 2-3 кошунаңды эле сен усактап кое берет да, маңдайынан келсең жылмаят дегенде. Бул жашоо. Анын үстүндө көп эле ойлоно бербешибиз керек. Бул деген пустой нерсе да. Биз деген олуттуу маселелерге токтолуп, мен өзүмдү бир сонун кыялымдагыдай инсан жасай алам деп туруп, ошонун үстүндө иштешибиз керек. Мынтип тартып алышыбыз керек сүрөткө өзүбүздүчү. Бүгүн психолог Анжеликадан жакшы бир кеп кеңештерди угуп алыңыздар. Муну жазып алыңыздар. Абдан чындыгында эле жакшы кеп кеңештер болду. Үйрөнөлү, окуйлу, билим алалы. Кантип эми Анжелика келгенден кийин ырдатпай коебуз, андыктан бир жакшы көргөн, жакшы курбум деген ырын угуп коелу. Биз менен болуңуздар.
жашоодо мен сенин канатыңмын, менин курбум, жалгыз корбом. Жан корбомда эң ашан чырагым, кубаныч кайгымда жаныңдамын. Жашоодо мен сенин канатыңмын, менин курбум, жалгыз корбом. Мына биз Рафаэль менен жакшылап абдан жакшылап бийлеп алдык, мынча студияда кыймылдап бийлеген эмес эле. Билеш керек. Эң негизгиси Анжелика айткандай ар дайым баардыгысы тандоо болсун. Жакшы менен жамандын ортосунда тандап, ошол эле соц тармактардан болобу, интернеттен болобу, Анжелика айткан тамактардан болсо дагы дайыма жакшысын тандап, баардык нерсенин жакшысын тандап жүрүңүздөр. Эмне демекчибиз? Биз менен болуңуздар, стресске, депрессияга түшпөй, дайыма жакшы, позитивдүү болуңуздар. Көрүшкөнчө.